Элеттик окуучулардын 23 жылдан бери эңсеп келген кыялы орундалып, 275 орунду типтүү мектеп пайдаланууга берилди. Окуу имараты үчүн 60 миллион сомго жакын акча каражаты бөлүнүп, бардык шарттары менен курулган. Эми Күлдө айылынын окуучулары Аш Арыкмасындагы эски мектепте эмес, эки кабаттуу билим уясында окушат. Жаңы имараттын пайдаланууга берилүүсү мугалимдер жамаатында кубанычка бөлөдү. Жаңы имаратыбыз курганына мына бир жылдын жүзү болуп, бир жылдан кичине 1-2 ай ашып убакытта белгиленип бүтүрүлүп, учурда бүгүнкү күндө окууга берилип жатат. Бул мектептин имараты бардык талаптары заманбап деп айтсам болот. Кыскасы, баары жакшы. Билим уясын расмий ачып берүүгө премьер-министр Сапар Исаков катышып, компьютердик класстын сертификатын тапшырды. Аны менен катар эле мектеп мугалимдеринин иштерине ийгилик каалап, окуучуларга мыкты билим берүүгө чакырды. Балдар келечекте биздин өлкөнү өнүктүрүүсү жана анын атын алыска чыгаруусу үчүн мыкты билим алуусу тийиш, деди Сапар Исаков. Эң негизги менин кааларым ушул мектепте, Кудай буюрса, Исхак Разаков атабызга окшогон кыз жигиттерибиз өссүн, Кудай буюрса. Биздин жаш өспүрүм балдарды жакшы окуткула, жакшы билим бергиле, Кыргызстаныбызды даңазалаган, Кыргызстаныбызды дүйнө жүзүнө көрсөткөн чыгарган кыз жигиттерден болсун. Чоң рахмат. Биздин да ушул мектептен ушу Кыргызстандын келечеги үчүн, кыргыз эли үчүн кам көргөн эң бир чыгаан Чыңгызга окшогон жазуучулар чыкса деп тилейбиз. Ошондой эле окумуштуулар, сүрөтчүлөр, илимпоздор чыкса деп тилейбиз. Өткөн жылы өлкө боюнча 70 мектеп пайдаланууга берилсе, анын ичинен Баткен облусунда 8 билим уясы ачылган. Жыл башынан бери жаңы мектептердин катарына 2 окуу имараттары да кошулду. Облуста курулушу бүт элек 21 мектеп бар. Бул жылы курулушу 70% ашкан мектептер бүткөрүлөт. Быйыл мына өкмөттүн чечими болду. 70% курулушу мөдөрөк болгон ошол мектептерди бүтүрөбүз деген ушундай бир чечим болуп атат да. Анткени көп жылдан бери бүтпөгөн мектептер дагы көп болуп атат бизде. Мына акыркы 5 жылда 300дөн ашык жаңы мектеп курулду деп айтсам болот. Жыл сайын ондогон мындай мектептер курулуп атат да, жагы мектептер. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен өкүлчүлүгү.